Nakılbek Japarov men 3 gündön beri издеп таппай атам. Келе элек жумушка. Бүгүндөн баштап ал менин кеңешчим болбойт. Атама 7-нчи канал. Кече күнү президент Садыр Жапаров интервью берип атып айтты да, сизди 3 күн таппай калдым депчи. Анан өзүңүз ораттым деп айткан маалыматыңыз чыкты, бирок эми мындай жоопкерчилик бар да, мисалы, марал сиз эми чоң рангтагы мамлекеттик жумушта иштеп атасыз, анан айтпай дебей жок болуп кетүү мындай марал жоопкерчилик сезесизби? Жок, биз парламентте иштеп атабыз да. Парламентте жумуш жок болчу да. Биринчи күнү мен өзүмдү жаман сезгендиктен анализдердин баарын тапшырып, андан кийин чыгам дедим. Менин жардамчыларым туура информацияны жеткизбей койгон экен. Эмне дебесе дагы премьер министр элдин кызыкчылыгы үчүн чечим кабыл алгандан кийин биз аны мойнубузга алышыбыз керек.